Cekeler hareket. Döv cekeler. Üstü dövüler, aslan başı dövüler. Cerge tuşuna verelim. 55 kilogram. Halal cerge. Beynetlerin bana cerge getirsen kurtulmadı. Havanın içinde kurtulmadı. Beyginin durup tamam ödemek. Bakınca Allah sağlık duvar babar kurtulmadı. Getirdi taşa. Ömrüne çoğunluğu. Ve hançarlıkta insanlar bir ömür Allah'tan nasip olan olsa havatıma var, kavatıma ötküne bir bulgalıdır. Buna uşun için halal beyletmeler şu yerde cennet pişirmece başkası var. Koluna gelse yemin çekmek bulgalıdır Allah. Sergek Çeşa, YouTube kanal, blogger, haberci Güka, tribünan aldığı gelip de yolu cerge çıkıyor. Aynen ay, bir, iki koyun. Hava çıkın. Kaçtı çıktı. Tamam, atam kaçtı. Ali Palma soktuğunu kaldı. Ali Palma soktuğunu kaldı. Ali Palma. Cergada durgan olsa yerse abi. Bağış Palma kaçırdı. Bağış Palma acaba çıkın boş var. Bağış Palma kaçırdı. Abdurrahman da bir daha Bağış Palma'nda geldi. Bağış Palma'nın yanında geliyor. Getti. Maşallah. Hazırkı umuraga joldomого таштаган at. Sayapker şu ola. Yerini istеген досуңуз болот. Карасуда сабай. Assalamualaikum. Досум at кайсы ат бул? Сен атың экен го. Сенде да сандыктагы аттар көп экен да бекиткен аттерге. Секин алып чыгып туруп. Жаңы үйрөнүп жатты. Машалла. Зор досум. Насип кылсын а. Атың жакшы болсо ушинтип дүйнө жүзүнө тааныласың да. Elini kızmatı kılındasın. Allah razı olsun. Ардайым ушундай короңон жакшы аттар чыксын. Ат кана? Onlar nasıl ketsin oğlum? Көкжалды карма десем, көкжалды hem getirdin. Maşallah. Koroңон жакшы аттар чыксын досум. Maşallah. Assalamu alaikum. Bağış Palman, кандайсыз? Сайнаган жеринен Кудай таалам сизди жакшы көрүп, сизди чакырган экен ажыга. Өзү негизи өйтөн менен умура коюлуп келгенде бирөөсүн алсам керек деп лаббайканы айтып койдум дегеним. Машалlah. Мат умураны берди. Анан кийин эмнедеби? Бирөө көрүп сүйлөп өйтөт. Эми мен да дилни жакшы түшүнөм. Бир жолу барып келгем мен умурага. Анан жөн эле тейик менен дейт. Чыккан нерсеме кызганыч, зачем керек бар? Мага Зор болду кыскасы. Өз динди түшүнөм. Мен ушуну Алла таала жерге барып дуа кылсам бирөө Алла таала разы болуш керек да, туурабы? Машалlah. Анан кийин жөн эле ону бир арам аралаштырып, мага кереги жок. Зор, өтө зор алдыңыз. Зор чыкты. At kimiki эле башка? At Илгиздики. Илгиздин аты эле? Машалlah. Эриңиздин аты беле? Карасу. Карасу досумдун аты турбайбы? Машалlah. Сен жеттиң. Дуа кылып койсо эми жамаатка, жалпы полбандарга. Кудай кааласа Алла таалам ошол жерге барып кабан түгүнү бар, Алла таала мен насип кылып калсам барып калсам. Иншалла. Дуа кылам. Сага алган. Эл журтубузда ушундай тынччылык тойлор көп болуп атат. Амин. Не деген тойлор болуп атат. Ушу элге дүйнө жүзүнөн силер дагы тартып жеткизип берип атасыңар. Машалlah. Чет жерде жүргөн мекемештер силерге Алла разы болсун. Рахмат. Ana çoğut gibi жеткизгиле экен. Баяндайларды хак кылып айтып көргөзүп койгон баяны дагычы. Ака мен тамам ооруп калды, урушуп ат, тамам ооруп калды. Ошон үчүн барбай койдум. Эмнеде? Бабуштукун бергилечи. Мына жерде түшүрүп 5-6 тоң чүйрөп чыгып барып алып берип атасыңар го дедим. Мен алган умураны сен укам сага аманат болсун көргөзүп кой. Болду, ака, иншалла. Onu полный тарттым. Көтөрүп бабушка кетти деп полный тарттым. Рахмат. Боптур.